улап калбоо деген каалоом мени драйв кылганы ошол болду. Мага жоопкерчилик жүктөлгөндүгүн түшүнүп турдум. Артка кайта турган жол дагы жок экендигин түшүнчүмүн. Мен ар дайым активдүү болчумун. Менде ар дайым акча табуу мүмкүнчүлүгүм болгон. Апама ар кыл белектерди сатып берүү үчүн менде ар дайым акчам бар болчу. Эсимдегиси 10 жаштагы кезимде мен апама баалуу белек издегем. Ар дайым апамды таң калтыргым келчү. Мы с детства пытались детей научить тому, что это не будет так. Биз балдарга бала кезинен тартып эле андай болбойт, биз жакшы жашайбыз, демек сен дагы жакшы жашайсың деп үйрөтүп келебиз. Бала кездерден эле бир нерсе жөн гана боло бербейт деп келебиз. Алар ар дайым сынаганды билишчү. Бала финансылык жактан сабаттуу төрөлгөндөй сезилет. Ал көп нерселерди сатты, баарын сатканды билчү. Андан кийин акчасын топточу. Кээде мен чачып жиберем. Айрым учурларда нак акчам жок болуп калат. Ошондо баламдан кайсыл болбосун сумманы ала аларымды билчүмүн. И взять у ребенка. Менин жашоомдо апам чоң роль ойнойт. Анткени дал ошол киши мен үчүн драйвер. Ал мага түрткү берет, багыт алуу боюнча кеңеш берет. Мени кайсыл жерден көрөөрүн айтат. Анткени ага сыртымдан жакшыраак көрүнөт. Ал мени адам катары абдан жакшы билет. Ал мага сен ушуну менен алектенишиң керек го, кандай дейсиң деп айтат. Ошол учурда аны мен талашып калам. Бирок анда энелик мээрим абдан көп. Ал баарына чыдап келет. Жыйынтыгында убакыт өткөндөн кийин ал мага берген кеңештердин баары, анын баары туура экени аныкталат. Она прислушивается. Ал угуп калат, бирок чындыгында ал баарын өзү билгендей жасайт. Бала кезинен эле ошондой, топтолгон. Мен көптөрүнө да ошентип айтып келем. Мага кантип тарбияладыңыз деп айтышат. Задача мамы и папы просто наблюдать за ребенком. Я только недавно поняла, что очень многие женщины Апанын жана атанын милдети балага жөн гана байкоо салып туруу деп эсептейм. Көптөгөн аялдар жөн гана тартынчаак болуп калгандыгын мен жакында эле түшүндүм. Я недавно разговаривала с подругой, и она говорила, я всегда считала, Анткени алардын апалары тартынчаак болгон. Мисалы, ой сенин чачтарың болбой калыптыр, сен кичинекейсиң, боюң узун деп жатышып. Жакында эле курбум менен сүйлөшүп жатсам, мен ар дайым буттарым кыска деп эсептечүмүн. Ошондуктан белгилүү бир узундуктарга жол берчү эмесмин деп айтты. Эмнеге деп сурадым. Ал болсо мага апам ошентип айткан деди. Бизде болсо андай эмес, биз ханшаларбыз. Мага ата-энем эч качан башкалар сен тууралуу айтып жаткандарына ойлонбо деп келишкен. Эң башкысы сен өзүң кандай ойлогондугуңда. Мен ошондой эркиндикте бой жеттим. Тартынуу дегенди билбейм. Өз баламды дагы ошондой кылып тарбияладым. Зауреште андай жок. на кого-то, на что-то. Всегда, все мое детство, Апашка приходила домой со словами: Менин бала кезимде энем ар дайым үйгө келип турчу. Анан Зауре сен эмне менен алектенишиң керек экендигин билем. Кайсыл тармакка салым кылууң керектигин билем. Батирди кайсыл жерден сатып алышың керектигин дагы билем. Мына менде баары бар деп айтчу. Ошондо апам ошол демилгелерди андан ары жылдыра баштачу. Ошондуктан апам менен энем ушул маңызында бирин-бири мыкты толуктап турушат. Айрым жеринен мен дагы жардамдашканга аракет кылам. Өзүмдүн өспүрүм трендтерим менен дегендей. Жаңы модернизацияланган демилгелерин улам-улам кошуп келе беришет. Ошонун артынан алардын тандеми кандайдыр бир жарк эткен жарылууга алып келет. Анан дагы алардын демилгелери Кудайга шүгүр ар дайым сонун болуп аткарылат. Оказывается, всегда прям супер-супер классная. Она замечательная мама. Я с детьми была строга. Ал эң сонун эне. Мен балдарга убакытты чектөө жагынан эмес, мажбурлап муну тазалаш керек, муну кылыш керек деп катуу кармачумун. Бирок неберем менен кыла албайм. Өзүм жасаганым оңой. Ага боорум ооруйт. Зауре абдан максаттуу эне. Ал мен бүгүн ооруп жатам, бүгүн барбайм дегенди түшүнбөйт. Зауре очень целеустремленная мама. Она не понимает такого, что Кызына келсек, ал алдыга максаттарды коет. Биз сөзсүз түрдө ага жетишибиз жана өтүшүбүз керек деп. Ал эми ой кылган жокпуз, убактыбыз жок деген сыяктуу нерсе Зауреники эмес. Ой, мы не сделали, мы забыли, Зауре не прокатит. Апам ар дайым кыздардын прогресси үчүн, ал жагынан мага ийгиликтүү болду. Анткени менин апам абдан ишкер. Ал эми апама чейин менин энем ишкер болгон. Ал дагы мен үчүн олуттуу ролдук модель болуп саналат.
Анткени ал биринчи аял. Мен ар дайым Шымкентте болгон окуяны айта берем. 86-жылы ал унаа айдай баштаган. Анан ошол кезде эркектердин мээлери кандай жарылгандыгын элестеткиле. Апамды унаа айдап бара жаткан көрүшкөн кезде ошонун өзү дагы ал ичкерисинде эркин адам болгондугун далилдеп турат. Анан балким ошол эркиндик дагы. Биз абдан көп саякаттадык. 96-жылы биз биринчи жолу Парижге барып келдик. Көптөгөн элдер саякаттай элек болчу. Бирок менин апам дүйнө таанууну саякаттоо менен дагы кеңейтүүгө боло тургандыгын түшүнгөн. Ошондуктан ушул маанисинен алганда, албетте мени эркин жана көз карандысыз талаа айымы болууга үйрөткөн. У Зау вот у нее так. Эгерде ал чечим кабыл ала турган болсо, жоопкерчиликти дагы өзүнө алат. Ал аны абдан жакшы түшүнөт. Ага канча кеңеш бербесин, ал өз кеңешим үчүн жоопкерчиликти мен албастыгымды жакшы билет. Зауре ар дайым чечимди өз ичкеринде, туюмунда кабыл алат. Андан кийин кеңешчилер аркылуу тастыктап алганга умтулат. Бирок баары бир ал чечимди жеке өз алдынча кабыл алат, өзүнүкүн бербейт. Самостоятельно на своем остается. В нашей семье очень женщин уважают, любят и Биздин үй бүлөдө аялдарды абдан сыйлашат, сүйүшөт. Мисалдар көп. Мен улуу эжем менен абдан жакын мамиледе болчумун. Ошондуктан менден улуу досторум көп. Аларды абдан сыйлайм. Менин жумушумда эсепчиден баштап баардык кызматкерлерге чейин булар биринчи кезекте аялдар катары сыйым чоң. Аларды кантип колдобойсуң, кантип түшүнбөйсүң. Биздин чөйрөдө аял ийкемдүү болушу керек деген ой келет. Анткени аял киши өзүнө ийкемдүү, тез өзгөрүп жаткан дүйнөдө ой жүгүртүүнүн ийкемдүүлүгүн жана башка көптөгөн нерселерди көрсөтүү керек. Ошондуктан мен аялдардын лидерлигине ишенем. Аялдардын ДНКсында биринчи кезекте сактап калуу, коргоо, түзүү. Анткени бизде энелик инстинкт бар. Ал өзүн көп жагынан көрсөтө алат. инстинкт, и он как раз-таки проявляется во многом. Родилась она с готовым характером. Она не плакала. Она спала до Ал мүнөзү калыптанып төрөлгөн, ыйлачу эмес. Кечки 9-дан таңкы 6-га чейин уктачу. Менин сиңдим кээде мындай бала эч кимде эч качан төрөлгөн эмес деп айтып калчу. Ал кыз болуп төрөлдү, ал сулуу болуп төрөлдү, ал туура төрөлдү жана акылдуу болуп төрөлдү. Менимче баардык эне өз баласы тууралуу ушундай ойлонсо керек. Бирок менин 3 небере кызым бар. Менин уулум бар, көптөгөн жээндерим бар. Мен салыштыра алам. Ошондуктан ал бөтөнчө болуп төрөлгөн дейм. Поэтому она родилась вообще какая-то особенная. 98-жылы атам каза болуп калды. Ошондуктан Зауре Розмат болуп калган. Аны көптөрү билишпейт, бирок ал фамилиясы эмес, ал менин атамдын ысымы. Ал каза болуп калды. Ал дагы мен үчүн чоң травма болгон. Азыркыга чейин. Анткени ал менде айрым учурларда байкалып калат. Азыркы кезде баарыбыз иштелип чыккан же ушул сыяктуу экенибиз түшүнүктүү дегилечи. Бирок мен эң мыкты досумду Это жоготком. были нереальные отношения. Вот везде, где мы его фотографировали. Ал бөтөнчө мамилелерден болгон. Силерге сүрөттөрүн көрсөтө алам. Мына баардык жерде. Биз аны сүрөткө тартып алып жатканда тынч жана жылмайып турат. Ал дагы Зауреша анын өз алдынча турганда же радиусу максимум метр аралыкта болгон учурларда эле. Бирок эгерде Зауреша ошол метр чегинен ары турган болсо, анан көз салуусу абдан тынчсыздангандай. Зауре гана. Мисалга алсак, ал жолугушууга баруусу керек. Зауре анын тырмактарын боеп, көздөрүн боеп, чачынын 3-4 жеринен өрүп, эриндерин боеп салат. Ал ошол бойдон жолугушууга кетип калчу. Зауре уруксаат берчү эмес, ал кызын алып жолугушуусуна кетет. Эң башкысы кызы ыраазы болушу керек. Я бы не сказала, что мы вообще не знаем и не чувствуем, не ощущаем. Мен гендердик теңсиздикти такыр эле билбейбиз же сезбейбиз деп айтуудан алысмын. Өзгөчө менин бизнесимде. Биз жыйналыш же жолугушууларга барганда эркектер чечим кабыл алганын көрөбүз. Алардын бири-бирине тилектештиги бар. Бул үчүн аларды күнөөлөй албайсың. Жакында эле мен бир нерсени түшүндүм. Азыркы эркектер патриархалдык дүйнөдө абдан кыйын болуп жатышат. Аларга чоң жоопкерчилик жүктөлгөн, бирок аларга бул жоопкерчиликтин таптакыр кереги жок. Хотя, возможно, им эта ответственность вообще не нужна. При запуске любого проекта я очень... Кайсыл болбосун долбоорду киргизерде мен абдан корком.
Бирок нормалдуу көрүнүш болсо керек. Мага сен куу, тырышчааксың деп айтышса, силер мени билбесеңер керек деп айтам. Анткени мен учуп чыгуудан корккон чымчык сыяктуумун. Бирок ал баарын колуна алып жасай баштайт. Кулап калбоо деген каалоом мени драйв кылганы ошол болду. Мага жоопкерчилик жүктөлгөндүгүн түшүнүп турдум. Артка кайта турган жол дагы жок экендигин түшүндүм. Кандайдыр бир операцияларды жасоо керектигин түшүнүп турдум. Мен маркетологмун. Тигил же бул долбоорду ишке киргизүү алдында албетте мен аны изилдейм. Шарттуу негизде ал долбоор өсүп кетсе, анын жигери канчалык, ал рынокко керекпи дегендей. Она очень сильно вовлечена, она неравнодушна. Ал абдан берилген, ал көңүл кош болбогон негиздөөчү. Чынында билесиздерби, ал эки тарабы көрсөтүлгөн медаль. Ал долбоор бар жана ал долбоордун эң белгилүү фаундери бар деген. Бирок ал бизге көп тарабынан олуттуу түрткү берет жана мыкты кыймылдаткыч болуп саналат. Анткени Зауреде белгилүү бир аудиториясы калыптанган. Башкача айтканда, анын катталуучуларынын ишеним көрсөтүү деңгээли жана биз долбоор катары уят болуп калбашыбыз керек. Бир нерсени начар жасабашыбыз керек. Ар дайым маркабызды кармап келебиз. Когда Зауреша маркетолог адистигине тапшырганда мен ага ар дайым айта берчүмүн. Кызым, сен маркетолог эмессиң, сен журналистсиң. Анын элдер менен коммуникацияга баруу, команда топтоо боюнча маникалык жигери бар. Мен ар дайым тиги жакка бар деп айтчумун. Ал мага апа сен мени билбейсиң дейт. Акырында баары кайтып келди. Университеттеги окуусунан кийин ал айткан жагына кайтып барды. туда, куда я ей говорила. Дегингиси мага апам, сен медиага барышың керек деп айтчу. Мен ар дайым тартынып, мен журналист эмесмин. Анан эмнеге медиага барышым керек дечүмүн. Апам болсо, ал сенин ишиң деп айткан. Менин дагы сапаттуу, сонун маалыматка муктаждыгым бар болчу. Мен ошондо саркеч, сонун, анан дагы супер таанымал болбогон, миллионер же миллиардер болбогон. Бирок өлкө үчүн бир нерселерди кылган, өлкөнү өзгөртүүгө аракет кылган адамдар тууралуу баяндаган медианы каалайм деп ойлогом. Мен абдан демилгечимин. Башка маселе. Мен ошол демилгелеримен жабыркайм. Бирок баары бир ар кыл нерселерди демилгелейм. Я прям инициирую какие-то вещи. Зауре, она, на мой взгляд, такой гений коммуникации. Она может очень-очень-очень быстро построить коннекшены. Когда я узнала об этом проекте, честно говоря... Зауре менин пикиримде коммуникация гении. Ал коннекшнди абдан тез кураштыралат. Ушул долбоор тууралуу билип турган кезимде мен үчүн ал ушунчалык тобокелдиктүү болгон. Мен Заурени анчейин деле колдогон эмес окшойм. Бизде баарлашып маектешкен убакыттарыбыз дагы болгон. Зауре бир канча убакыттан кийин сен мени колдогон жоксуң деп айткан. Сен андай мындайсың деп. Ошонусу жакшы да. Анткени ал таарыныч менен кек сактаган эмес. Бирок бүтүндөй алганда ал долбоорду кыйла тобокелдүү деп эсептегем. Анын командасы абдан кичинекей. Ал жалгыз эле. Долбоор абдан чоң болчу. Чындыгында андай долбоорлорду ишке ашыруу үчүн абдан көп киши жана абдан көп акча керек дей сезилген. Бирок Зауре кандайдыр бир нукта укмуштуу атмосфераны жаратып, акыры баары ал долбоорго кирүүнү каалашкан. Нужно очень много людей и очень много денег. Вот. Но Зау каким-то чудом, наверное, умудрилась создать такую атмосферу, что в конце все хотели уже войти в этот проект. Менин айткым келгени 2016 жылдан тартып биз Сары прессасыз эле ушундай форматтагы медианы ишке киргизе алдык. Жана андан бери башка көп нерселер ачылды. Контенти тарабынан болжол менен 70 чакты медиалар иш алып бара башташкан. Ошондуктан биз рынокты дал Казакстандагы медианы алмаштырып жатабыз деп айта алам. Смотря на свою маму, я всегда... Апама карап туруп мен ар дайым күчтүү, кандайдыр бир коркуу сезиминин жоктугун көрө алам. Кандайдыр бир кыймылдаткыч токтоо дегенди билбеген машина. Балким дал ошондуктан мен азыр көп нерселерден коркпой калгам. Анткени көптөгөн өспүрүмдөр, улуу адамдар деле тайсалдабай кандайдыр бир нукта таңгуулангандан же болбосо баарлашкандан, өз демилгелерин алдыга түртүүдөн коркушат. Кыскасы, апамдын артынан менде андай коркунуч жок. В общем, такого страха у меня нет благодаря моей любимой мамочке.
В нашем случае, в моей Биздин учурда менин командамда эркектерге караганда аялдар көп. Бирок атайлагандай болгон жок. Мен чын жүрөктөн аял кээ бир маселелерди тезирээк жана ийкемдүү чечет деп ишенем. Зауре во многом формирует не повестку. Зауре көбүнесе күн тартибин түптөбөйт. Ал келип силер тигини жазасыңар, ал баланчадай көрүнүшү керек деп айткан эмес. Ал жалпысынан тон берип турат. Биз бири-бирибизди түшүнгөн жана колдогон командабыз. Биз командалык оюнчуларбыз. Көбүнесе бул жакта ошондой адамдар калат. Башкы редактор позициясында туруп, мен 100% командалык оюнчумун. Анткени биз абдан катуу өз ара байланыштабыз. Ошол эле учурда биз бири-бирибизди да алмаштыра алабыз. Шарттуу алганда бул жакта ал дагы базалык цикл экени түшүнүктүү. Балдар келип текстти жазып гана койбостон, тасмага тартууну да аткара алгандар иштешет. Шилтемелерди жасап, стилдештирип, боёп, тартып, материалдарды монтаждап салгандар. Бул жерде отурган ар бири ошол базалык жигерлерди билишет. Ал дагы абдан жакшы. Анткени биз мобилдүү дагы, жеңил дагыбыз. Ал нерсени кайрадан эле Зауре көтөрүп чыккан. Это все опять же тоже исходило от Зауре. Если мы говорим про медиарынок в Казахстане, то он очень маленький. Здесь не надо... Эгерде биз Казакстандагы медиа рынок тууралуу айта турган болсок, анда ал абдан кичинекей. Мен миллиарддаган долларларды таппайм. Бирок дал ушул тармакта менин баалуулугум эмнеде экендигин түшүнөм. Дал биздин долбоордун жана менин командамдын артынан биз чындап эле жаштардын бир нерсе жасашына дем берип турабыз. Ошонусу эң маанилүү. Ой жүгүртүүнү алмаштырып жатабыз деп ойлойм. Кимдир бирөөнө жардам берген нерселерди жасайбыз. Бир адамга болсо дагы ал жакшы көрүнүш. Одному человеку, то это уже круто. Биз стартаптар жана технологиялар тууралуу медиа катары баштаганбыз. Андан соң бир нече жылдан кийин өз фокусубузду кеңейттик. Анткени бир нерсени жасагыбыз келгендигин, өз камтуубузду кеңири жана өлчөмдүү кылышыбыз керектигин түшүндүк. Анан башка темалар камтыла баштады. Элдер ар дайым билишет, ооба бул контент, бул болсо лайфстайл медиа. Ал жака билим берүүчү контент үчүн келишет. Азыр аны инфодатмент деп атайбыз. Ал көңүл ачуучу билим берүү. Башкача айтканда, сен бул жака бир нерсе билип алайын деп келесиң. Бирок ошол эле учурда өзүң үчүн пайдалуу маалыматты ала аласың. Ошонун баарын кайрадан эле Зауре көтөрүп чыгат. Анткени бизде ар апта сайын мерчемдөө жүрөт. Аны менен бирге олтуруп алып, күн тартибинде эмне тургандыгын талкуулайбыз. Ал болсо балдар бул жагын күчөтөлү деп түзөтүүлөрдү киргизип турат. Успех это... Ийгилик бул ар дайым акы. Башкача айтканда, өз жеке жашооңду садакага коесуң. Же болбосо сен өз балаңа убакыт бөлүүнү садакага бересиң. Балким ал дагы нормалдуу болсо керек. Зауре Розмат жылдан жылга өзгөргөн. Азыр болсо мен ар дайым процесстемин. Анан туура эмес болсом чегинип дагы бере алам. Бирок эгерде меники туура болсо, анда болду. Мен үчүн Зауре Розмат бөтөнчү адам. Мен баналдуу нерселерди айткым келбейт. Мен апамын, мен кызмын дегендей. Негизинен ал деле түшүнүктүү дегилечи. Ал менин жашоомдо бар. Мен ар дайым өркүндөөгө умтулган адаммын. Мага дүйнөнү, элдерди изилдөө жагат. Кандайдыр бир жаңы нерселерди, масштабтарды өзүм үчүн ачууну жактырам. Балким Зауре Розмат бул биринчи кезекте масштаб болушу ыктымал. Ал ар дайым демилгенин илхомчусу тууралуу тамашаны айтып жылмайып калат. Бирок мен ал кандай иштегендигине жана ал эмне экендигине түшүнчү эмесмин. Анткени ал кандайдыр бир негизде убактылуу түшүнүк болчу. Бирок ал дал ошол учур демилге бар жана сен аны жүзөгө ашырууга түрткүлөгөн кандайдыр бир конкреттүү кадам таштоо аркылуу аткаруу. Мына ошол көрүнүш Зауре тууралуу. Женщина это та, которая знает... Талаанын мейкиндигинин аял заты, ал өз наркын билген, дегеле ал турмушунда ким экендигин билген айым. Анан дагы ал баарын өзү жасай алаарын билет. Анан дагы башкаларга жардам бере алат. Эркектер сыяктуу эле башка адамдарга дагы. Мисалы, менин учурумда мен тайманбасмын. Албетте мен өз укуктарымды коргой алам, өз кызыкчылыктарымды коргойм. Отстаивать свои интересы. На женщину очень много возложено.
Аялга көп нерсе жүктөлгөн. Эне болуу, анан дагы ишибизде ийгиликке жетишибиз керек. Эже, апа, кыз, жубай болгубуз келет. Мойнубузга көп нерсе жүктөлгөн. Балким талаам экендигинин аял заты, ал көп функционалдуу өзүнүн бүтүндөй жашоосунун баардык тармактарда теңдештире алган адам. Бирок ал ар тарапта идеалдуу болушу керек деп эч ким айтпайт. Во всех сферах, но никто не говорит. Минимум ал баардык нерсеге үлгүрүп, ошол эле учурда эркин болууга өзүнө мүмкүнчүлүк бере алат. Успевать везде и, наверное, быть свободной при этом.